أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها. Зилзала сүрөсү. Мээримдүү жана ырайымдуу Аллахтын аты менен. Жер силкинип титиреген кезде. وأخرجت الأرض أثقالها. Жер өз ичиндеги камтыган дүйнө мүлк жана өлүктөрдү сыртка чыгарып салган кезде. وقال الإنسان ما لها. Буга жерге эмне болду деп инсан сураган кезде. يومئذ تحدث أخبارها. Дал ошул күнү жер өзүнүн үстүндөгү эмне окуялар болгонун кабар берип сүйлөйт. بأن ربك أوحى لها. Анткени бул эгеңдин жерге берген буйругу. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. Мына ошол күнү адамдар өздөрүнүн жакшы жана жаман амалдарын көргөзүлүш үчүн топ топ болуп чыга келишет. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Демек, кимде ким кыпындай жакшы иш кылган болсо, аны көрөт. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Кимде ким кыпындай жаман иш кылган болсо, аны да көрөт.